Мына, арашан козу кочкор сатылат. Майский козу, майда туулган. Азыр 9 ай болду да. Бул Бульдозердин небереси. Энеси тараптан 80, атасы тараптан Бульдозердин небереси, энеси тараптан линия 80дики. Бунун энеси 80 внучкасы да. Мына, мордасы дутый. Бул былтыр кечирээк суукта кыркылып калган, ошончо пух басып кеткен да. А так могу жазда кырксаңар, таза кыл жүн болуп чыгат. Мына, жүндөрү, ичи кыл, кыл жүн ичтери. Чистотасы жакшы, 9 айлык козу. Эки тараптан тең каны күчтүү. Атасы тараптан Бульдозердин небереси, энеси тараптан линия 80. Морда горбонос, кулактын жатышы жакшы, жалбырак кулак. Чипированный бул, плем картасы бар. Мына, төш кенен, мощный болуп чыгып турат. Бели тегиз, куйрук разрез, мондай до конца разрез куйругу. Жиликтүү, косяктары мощный да. Узун дагы өзү да, мойну узун, өзү узун козу кочкор, 9 айлык козу. Формасы жакшы да. Бульдозердин небереси. Кулак боюн замер кылабыз азыр. Кулак кольцодон таза 20. Бою 88. 9 айлык козуга мощный да. Бул эти орто эле азыр, өтө деле семиз эмес. Баасы 4200 доллар, кеми бар, доставка бар, адрес Токтогул. Буюрса, метрден аша турган кочкор да бул. Өзө турган кочкор. 4200 доллар баасы. Кеми бар, доставка бар, адрес Токтогул. Мына, мордалары да аябай светлый болуп ачылып келатат. Уже күн жылганга түлөп баштады да. Жүнүн кырксаңар, таза кыл жүн болуп чыгат. Мына, төш мощный да, төштөрү чыгып турат бери. Буттардын түйлөрү да ак да, мондай светлый да, мощный өңү. Мондай төш оңой эмес да. Кенен төш аябай. Буюрса, келечеги бар козу кочкор. Эки тараптан тең каны күчтүү, козуну да берет буюрса. Могу эки тиш жарганда могу мордасы өтө коңкоет да дагы. Дальше коңкоет мордасы. Машаллах.